Ушундай касиеттүү айды колдон чыгарбайлы, бекапар болуп өткөрүп бербейли. Мына Кудайым буюрса, иншалла, мына келатат кийинки Рамазан. Кудай билет ааламда эмне болорун, башыбызда, тагдырыбызда эмне бары, эмне жогун Кудай билет. Ким бар, ким жок, аны дагы Кудай билет, туугандар. Ошон үчүн, иншалла, баарын колдонуп калайлы, баарын да кубанычтап, баарын куттуктап, баарын сүйүнтүп, бирөөнү да жек көрбөйлү, бирөөнү да жаман көрбөйлү, бирөөнү да жаман сүйлөбөйлү. Рамазан айы болду, Рамазан айдан кийин сүйлөшөбүз дең. Бирөө менен урушуп кетсеңиз, качан сүйлөшөбүз? Бисмилла. Рамазан айдан кийин экөөбүз Рамазан айдан кийин сүйлөшөбүз, азыр жок. Баардык ушуларын Рамазан айдан кийинкиге таштаңыз, таштаңыз Рамазан айдан кийинкиге. Рамазан ай ушундай касиеттүү айда, туугандар, келиңиздер, колдонойлу, пайдаланайлы, көп көп намаз окуйлу, көп көп зикир кылайлы, көп көп дуа кылайлы, өзүбүздү мүмкүн болушунча ибадатка алек кылайлы, алек кылайлы.